Катын менен жаткым келип атат, ошого келдим деп бетке эле айт мына. Экинчи сүйлөбөй калат мына. Экинчи сүйлөбөй калат. Ошентип айтсаңыз, аялым менен ким жатсын анда, эмне, сен жатасыңбы деп ошентип бетке эле айт, үйрөнгүлөчү, ошентип бетке эле айт. Анан болду, экинчи сүйлөбөй калат, анан мээң жебей калат анан. Ошентип эле айт ачык эле. Экинчи сүйлөбөй калат. Ата энеңе да ошентип айтасың. Сен эмне, зына кыласыңбы анан? Же эмне, тиги катының зына кылсынбы анан бирөө менен, туурабы? Сиз ошону ойлоп, мына шариятты билип келип атасыз 3 айда бир жолу, туурабы? Туура эле ошентип келип атасыз. Айла жок болуп атат. Эгер ошентип сизди эме кылып аткан болсо, ушинтип эле айтасыз. Катын менен жатканы келдим, эмне болду дейсиз. Акысын берген келдим. Аялым акысын берген. Ушинтип үйрөнүңүз айтканды. Айтканды үйрөнүңүз. Кышлай иштеп акча таптыңыз дагы, семьяңы кошуп алып кетиңиз. Бат буттан турасыз. Ишенип коюңуз, бат буттан турасыз. Бат байыз, бат байыз. Балдарыңыз бар болсо, аны да кошуп алып кетиңиз. Бир аз кыйналасыз. 3 ай же 4 ай кыйналасыз. 3 ай, 4 ай кыйналасыз, бирок эмне? Эме болот, сөзсүз түрдө эме болот, тууганым. Бай болосуз. Бай болосуз. Аял киши байлыкты ушундай кылып көтөрүп берет. Чын. Арасында бар эми мындай бети жок аялдар деле бар, бирок дээрлик аял кишинин дээрлик көбү ошондой. Көпчүлүгү эмне? Үйдөн тамак жасайт да. Үйүңүздөн жасайт. Ал ошо мисалы үчүн эртең менен жасаса, кечке чейин жетет. Же эртең менен жасаган тамакты бар го, сизге берет, жейсиз. Анан кийин дагы эмне? Жумушуңузга ала кетесиз, обедтен жейсиң деп. Көчөдөн эчтеке жебейт, компот жасап берет, чалап жасап берет. Эме көчөдөн супу алып ичпе деп түнү менен музак кылып морозилникке салып коет. Мына аял киши сени ушинтип байытат да. Ушинтип байытат. Эркек киши бойдок кезинде эмнеге байыбайт? Баарын көчөдөн жейт да, көчөдөн жейт, үйдөн тамак кылбайт. Вообще кымбат нерселер жейт, ошого тамак эле кетип калат да тапкан акчасы. Ошон үчүн семьяңызды алып кетиңиз ошого. Алып кетиңиз. Бат байыз, чын. Оюңузда бир жерде болот, ошол жакта чотгондо бөтөн жакта ошондо кыздарды да оюңузду карабайсыз, ошол жактанчы аялыңыз болот, жакшы. Оюңуз таза болот, только жумушту ойлоносуз. Ал да көбүрөөк иштейсиз жумушта. Көбүрөөк да 2 саат, 3 саат кошураак көбүрөөк иштейсиз.